Бүгүн Түрк эл аралык академиясынын президенти Шахин Мустафаев агабыздын катышуусунда ушул китептерди алып келди. Бизде мына Улуттук илимдер академиясынын имаратында биз ушул китептердин бет ачар аземин өткөздүк. Бул өтө чоң кубаныч, өтө чоң кубаныч. Эң мыкты, эң бизге пайдалуу бул чоң илимий эмгектер. Бир канчасы оригиналдуу, ушул биздин петроглифтер жөнүндө чыгып атат. Мен өзүм барактап чыктым, өтө кызыктуу. Бир канчасы котормолор. Мына, мисалы, Улукбек, биздин улуу илимпоз императорубуздун боюнча өтө жакшы. Анан жанагы сөздүктөр мага абдан, ушул сөздүктөр жакты. Бизге эң пайдалуу аскерий, экономикалык, ушул түрк мамлекеттеринин бири бири менен кызматташуусунда өтө пайдалуу. Ошондуктан чоң алкыш, чоң рахмат ушул биздин түрк академиясына жана президенти Шахин Мустафаевка. Сау бол, сау бол.